илимпоздор дагы, биологдор дагы бул боюнча өзүнүн ошол дарактарды алмаштыруу керек, ордуна жаңы дарактарды эгүү керек деген бизге менденчилик айтып беришкен. Ош шаарында быйыл 3873 дарак кыйылып, ордуна жаңылары отургузулат. Аталган маселе бүгүн шаардык кеңештин кезектеги отурумунда айтылып, бир топ сунуштар менен колдоого алынды. Шаардык бийлик мунун себеби катары эски дарактардын ооруга чалдыккандыгын жана көчөлөрдү кеңейтүү иштерин айтып жатат. Жакынкы аралыкта Масалиев, Ленин, Курманжандатка жана Асыранкулов көчөлөрүндө бак дарактар кесиле баштайт. Ландшафттык жакшы дизайн чыгарыш үчүн ошондой бир радикалдуу кадамдарга барышыбыз керек. Себеп дегенде бул жерде жанагы жол лоток, билесиңер, ачык айтканда Ош шаарында жамгыр жааганда жол толо суу агат, лоток жок. Ошон үчүн лотокту биз бир типтап кетиш үчүн кээ бир бүгүн барып карасаңар, дарактар жолдун берки бетине чыгып кеткен да. Лотоктон берки бетип жолду уже буза баштады. Ошон үчүн биз бир типтүү кетиш үчүн бүт баарын тазалаганга туура келет. Ал эми депутат Кутманаалы Абдрахман уулу Ош шаарында 2 район түзүү боюнча сунуш берди. Айтымында мындай бөлүк Ош шаарынын макамы жөнүндө жазылган мыйзамда да бар. Эл өкүлү 2 район түзүлүп калса, шаардын өнүгүүсү ылдамдайт деген пикирде. Негизги көз караштан караганда менин жеке көз карашымда бул азыр Ош шаарында 4 вице-мэр бар. Ошол 2 вице-мэрлерди бириктирүү аркылуу, 2 вице-мэрди акимдин орду катары кароо аркылуу, мисалы глобалдык ката карасак да, анан акимияттардын ордуна тиги азыркы маптардагы структураларга карасак болот. Мен бул жолу 200дөн ашык структура штаттык бириктер болуп турат. Булар толук түрдө эле акимияттарды туруштурууга мүмкүнчүлүк болот. Ошондо акимият элдин чарбалык маселелерин аткарууда элге жакыныраак, элге жеткиликтүүрөөк, анан эл менен байланышууга толук мүмкүнчүлүгү болгон структура катары калат да. Ош шаарынын мэри бул сунушту карап чыгуу зарылдыгын белгиледи. Ал боюнча бир карап көрөйүнчү, мен азыр ойлоно элекмин анычы. Бир көрөйүн, ал кандай болот экен, эффектүүлүү болобу, же неэффектүүлүү болобу, аны карап көрүп, бизге жооп берем. Бүгүн мен сүйүнүп атам, 4 вице-мэр төрдө отуруп, 4 вице-мэрден сиз суроо талап кылып атасыз да. Мурда бул жерде азыркы камакта жаткан Пирматов деген болчу. Жыйында айрым депутаттар шаарды башкаруу системасындагы мүчүлүштүктөрдү сындады. Медер Абдыманапов мурунку мэрдин тушунда шаар башчысы менен жакын мамилеси бар бөлүм башчылар, кызматкерлер мэрдин орун басарларын көзгө илбей, функционалдык милдеттери аткарылбай калган дейт. Өзүнүн тармагын тейлеген вице-мэрлердин ордуна алардын мэрге жакын болгон, эң жакын болгон, мэр менен саналаш болгон жөнөкөй адистер, бөлүм башчылардын баардыгы биригип, мэр менен бир команда болуп калгандагы иерархия бузулуп кеткен да. Ош шаарына жаңыдан дайындалган мэр бул маселе бар болгондугун моюндап, ага дагы сунуштар айтылып жаткандыгын ырастады. Айда урматтуу депутаттар, туура айттыңыздар. Мен келген мезгилде дагы бир 2-3 ишканалардын жетекчилери мага кирейин деп аракет кылышты, бирок мен айттым жок. Сиздер көрүлүүчү вице-мэр бар, ошондон жооп бериңиздер. Мен сиздер менен эч кандай мамилем жок. Мен сиздер менен чогуу чай ичүүгө эч кандай укугум жок. Силерди мынакей мен урматтуу 4 орун басарым бар. Эгер маселеңиздер болсо, ошо урматтуу биздин вице-мэр жооп бериңиз деп кайтып кууп салдым. Шаардык кеңештин сессиясынын соңунда дарактарды кыюу жана ордуна жаңыларын отургузуу боюнча сунушка 45 депутат макулдугун берди. Жаңы көчөттөрдү отургузуу жана аны көктөтүп, өстүрүү милдетин шаардык мэрия ишке ашырат. Сыймык Марат уулу, Мунар Арзыбек уулу, ЛТР, Ош шаары.